Кутмандуу күнүңүздөр менен баардыгыңыздарга жалпы салам. Көптөн бери көрүшө элек элек, жолугуша элек. Көп жаңылыктар болуп кетти, көп өзгөрүүлөр болуп кетти. Баардыгыңыздарга ушул күркүрөп кирип келген күзүңүздөр менен деп кетейин, өтүп кеткен майрамдарыбыз менен куттуктайм, болуп жаткан майрамдарыбыз менен куттуктайм. Жакшылыгыбыз көбөйө берсин, ийгилигибиз арта берсин дегендей. Анан азыр бир аз айта кетчү нерсе, жылдын энергиясы кандай иштеп атат дегенде, билесиздер, Сюцай илиминде Сюцай тренинг институттун өзүнүн методологиясы бар, инструменттери бар. Ошол боюнча биз сиздерге сандык илим боюнча, сандык акыйкат илим боюнча билимибиз менен бөлүшүп келебиз. Бул көп убакыттан бери биз ойлойбуз, сиздерге кандай деп пайдага эле иштесе керек депчи. Адам өзүн таанууда, өзүн өстүрүүдө, өнүгүүдө, бизнесин ачууда, жаңы иш баштоордо ошо сандар бизге жардамга келет экен. Биз айтып эле келип атабыз. Муну сиздер туура кабыл аласыздар деп ойлойм. Адам өсүүдө, өнүүдө же болбосо чындыгында жашоосуна өзгөртүү киргизем деген учурда санга кайрылса болот. Бүгүн биз акыйкат илим, эгер сиздер байкасаңыздар, мен деген мыкты коучтар, тренерлер баардыгы өзүнүн алган билимдери менен, тажрыйбасы менен бөлүшүп келет. Биз болсо Сюцай тренинг институттун инструменттери менен, анда берилген сандык илимдин негизинде мен өзүмдү кантип тааныйм же болбосо менин кесибим кандай болуш керек эле, менин шык жөндөмүм, баардыгы берилген да. Өзүңүздөр байкасаңыздар, биздин артыбызда плакаттар турат, бул биздин инструменттер. Эми өзүңүздөр билесиздер, айтып келгендей эле, азыр 9-жыл, 9-жылдын 9-айына келдик. Бул сентябрь айы. Сентябрь айы кандай болот? Сентябрь айы эмоционалдуу болот, көп өзгөрүүлөр болот. Бул биздин чечүүчү жылыбыз. 9-жылды биз аяктап жаткан учурубуз. Чындыгында октябрдын 1инен ноябрь, декабрь, бул уже келаткан 26-жылдын энергиясы кирип аткан болот да. Биз ошого даярданабыз. Азыр эми 9-жылы биз айткандай эле, жарым жылдыкта биз эмне кылдык, эмнеге жетиштик, кайсы иштерибиз бүтпөй калды, эмнени бүтүрүшүм керек эле деген суроолоруңуздар бар болсо, консультация алсаңыздар болот. Менин жеке жылым кандай жыл, 2025-жылы мен эмнени жасап коюшум керек эле деген сурооңуздар болсо да, кайрылсаңыздар, консультация алсаңыздар, жазсаңыздар болот бул жерге. Эми баардык болчу нерселер болду, боло турган нерселер дагы болот. Ал жазылуу турган нерсе. Андан ары өтө турган болсок, илим билимдин бизге эмне кереги бар, сандык илим бизге эмне берет? Бул мындай: биздин туулган күнүбүз, айыбыз, жылыбыз бар, энчиленип берилген, ал өзгөрүүсүз, кынтыксыз. Атыңа жараша затың дейт. Бизге берилген атыбыз бар: бирибиздики Жибек, бирибиздики Жамиля, бирибиздики Жанарбек. Ушундай аттарыбыз бар, өзүбүзгө тиешелүү. Бирок ал аттарыбыздын дагы энергиясы иштейт. Аттардын энергиясына жараша биздин ой жүгүртүүбүз болот. Эми сандарга келе турган болсок, мынтип алып келишибиз керек да. Туулган күндү кантип эсептейбиз? Биздин ай, күн, жылыбыздын баардыгын кошуп келебиз дагы, туулган күнүбүз мен эмне кылам, мен эмне каалайм, я хочу дегенге жооп берет. Ал эми баардык сандарды кошуп келгенде, бул миссиябыз. Биз миссияда действие, биз миссияда акча табабыз, миссияда иш аракетибиз болот да. Ошону биз туура тандадыкпы, кесибибизди туура жашоодо жашап жатамбы, туура турмушка чыктымбы деген суроолорду коюп, өзүбүздүн туулган күн, ай, жылдарыбызды карап туруп, өзүбүзгө бир чечилбеген ойлорубузду же болбосо көйгөйлөрүбүздү карап көрсөк болот да. Себеп дегенде, мисалы, мен 21инде төрөлгөн болсом, менин кайсы жактан жаным жай алат же болбосо менин кесибим кайсы жакта болуш керек, менин ордум кайсы жерде болуш керек болсо, меники управленияда да. Бул талдоо же болбосо анализ жүргүзүү, булар кайсы жерлерде болот? Булар банктарда, мисалы да, компаниянын жетекчиси же болбосо премьер министр болгон учурда мен өзүмдү табам да. Же болбосо чындыгын алганда наставничество. Наставничество бул билим берген учурда, педагог, мугалим болгон учурда мен өзүмдү тапкан болом. А бирок канчалаган ушул санда төрөлгөн адамдар бар, өзүлөрүн таппай жүргөн да. Мен эмне кылышым керек эле, мен эмнеден башташым керек эле, менин кемчилигим кайсы болуп калды, эмне үчүн мен кесибимди алмаштырып жибердим деген суроолор болгондо, ушинтип биз өзүбүздүкү таап келебиз. Эми сөз башынан болсун, биз азыр плакаттын негизинде бир аз кичине түшүрмө берип кетейин. 1-инде, 10-унда, 19-унда, 28-инде төрөлгөндөр, булар стратегтер, эң мыкты стратегтер, булар жетекчилер, булар стратегия кура алат 10 жылдан 15 жылга чейин, дайыма эле айтып келебиз да. Эми бул жерде мен сразу айтып кетейин, булардын терс жактары кандай. Анткени ушул убакка чейин биз мактоо жактоону айтып келгенбиз, чындыгында артыкчылык сапатын, анын болгон кудуретин айтып келдик, мыкты жетекчи деп, лидер деп келдик. Эми булардын эгер терс жагына келе турган болсок, булардын артка тарткан жагы болсо, бул алардын артка тартканы агрессиясы, өзүнүкүндөй болбой калган учурда же болбосо мен деп эгоистичный отношениясы, бул эгоист болгондугу, өзүмчүлдүгү. Бул көпчүлүк учурда байкалбашы мүмкүн өзүнө, айлана тегерегинде бул өтө көйгөйлүү, анткени өзүнүкүн бербейт, кеп сөзгө келбейт, анан баардык ишти менсиз иш бүтпөйт деп ойлой берет да. Бул анын кемчилиги. Бул адам мындай алсак болот да, мисалы, ушул сандарда төрөлгөн адамдарды карасак, 70 жашка чыкканда деле, 80 жашка чыкканда деле бийлигин бербей жүргөн болот. Себеп дегенде, мен болбосом эмне болот, мен чечпесем кандай болот? Анткени ал жетекчи да, чечкиндүү, жетекчиликти башка адамдарга берсе деле алып кете алат, ошондой. Ал эми 2-ге келе турган болсок, булар эң мыкты дипломаттар, элчилер деп айтып атабыз. Булар эң мыкты медиатор адамдар да, буларда күчтүү эмпатия бар деп атабыз, булар ментор деп келип атабыз да. Кандай гана иш аракет болбосо, элчиликте булар өзүнүн ордун табат. Эми булардын айталы, эми бул эң жакшы жактары. Ал эми булардын артка тарткан нерсеси жанагы күмүн, түшүнбөөчүлүктө, сомненияда, эки анжылыкта. Ушул эки анжылык бул адамды артка тарткан нерсеси. Анан дайыма бош болуп жүргөндүгү. Бул жанагы бош дегенде мындай түшүнүшүбүз керек да, артка тартканы жумшактыгы муну ошо эки анжылыкка алып келет, анткени бул мамилени үзгүсү келбегендигинде да. Ал эми андан ары кете турган болсок, 3-үндө, 21-инде, 12-синде, 30-унда төрөлгөндөрдү ала турган болсок, булар чындыгында мыкты анализ жүргүзгөн, чечимди туура кабыл алган, талдоо аркылуу кабыл алган адамдар. Ооба, мыкты мугалимдер. Жашоодогу багыты же болбосо реализация души деп коет, жан дүйнөсү ырахат алган, жан дүйнөсүнүн шык жөндөмү бул адамдардыкы кудурети деп айталы, мугалимдик экен да. Мугалим, маалим деген маани, маалим болот. Баардык нерсе маанилүү да, баардык нерсени билет. Анан булардын эң артка тарткан учуру, кемчилиги же болбосо ушул үстүнөн иштеш керек дегенде, бул получается мен билемдиктен кетиш керек. Анан булардын эң артка тартканы көк беттиги. Көк беттиги булардыкы 50 жыл, 100 жыл өмүрүн өткүчө чейин калып кетет да. Бул эң терс сапаты, артка тарткан. Көк беттиктен баардык көп мүмкүнчүлүктөрдү артта калабыз. Бул бир эле адамзатка эмес, бул Кудайга да жакпаган иш да, бул көк беттиги. Ал эми 4-төргө келгенде, 4-төр булар новатор, креативный адамдар, жаңылоочу адамдар, дүйнөнү жаңыртып турган адамдар. Булардын артыкчылыгы, булардын өзүнүн асылдыгы деп айта турган болсок, жаңылык, жаңылыкты киргизип турган адамдар да, жаңы. Анан туура максат кое алышат, максаттары өтө күчтүү адамдар. Булар 4-үндө, 13-үндө, 22-синде, 31-инде төрөлгөн адамдар да. Булардын эң жакшы жагын айтып өттүк, жаңылоочу адамдар. Ушулар бар болгон үчүн креативный, жаңы мындай биз көрө элек же биз ойго сыйгыс мындай жакшы иштер ушул 4-төрдөн келет. Эң мыкты маркетологдор да, маркетинг жагында эң мыкты. Эми булардын артка тарткан жагы канааттанбагандыгы. Булар канааттанбагандыгын дагынан көп артка кетет. Канааттанбагандыгынан жашоо алдыга жылбайт деп түшүнсөк болот. Канааттанбагандыгын ал отуруп турганда эле, ежесекундно эле көрүнүп, билинип турат. Канааттанбагандык бул адамды артка тартат, бул жакшы эмес. Ушунун үстүнөн иштеши керек адам, өзүнө жасалма жылмаюуну киргизүү же болбосо оюну ошол жерден оңдоо. Эмне үчүн канааттанбай калат? Кечээки бүтпөй калган иши менен эле өзүнүн акылында капа, кайгы, капа чай кие берет да, ошо менен алдыга жүрүү жок. Бул артка тартат, бул биздин терс сапатыбыз. Ал эми бештерге келгенде масштабирование деп коет, көбөйтүүчү энергиясы бар адамдар, логистика менен жүрүшкөн адамдар, анан тилчилер, коммуникация. Бештерге келгенде булардын эң жакшы жери, буларда логика иштейт, логика, коммуникация. Биз баардыгыбыз тилге келгенде гана баардык маселени тил менен, оюбузду тил менен, бизнесибизди тил менен, азыркы турган абалымды дагы мен тил менен оңдой алам. Коммуникация, баардык нерсе бештен башталат, бештен турат. Булар бешинде төрөлгөндөр, 14үндө төрөлгөндөр, 23үндө төрөлгөндөр да эң мыкты адамдар, стилисттер. Ушул боюнча азыр, эгер кичине мындай түшүнүктүү болуш үчүн, бүткөндөн кийин, азыр 9га чейин жетип, андан кийин айтып берейин бир эки адамды, биз көрүп жаткан, азыр биздин коомдо, биздин кызматта жүргөн адамдардан бир эки адамды коюп берсек, ошондо сиздерге абдан жакшы түшүнүк болот болуш керек деп ойлойм. Анан учурдан пайдаланып айта кетейин: консультация алыңыздар, мини разбор алыңыздар, жазыңыздар, телефон номерлер берилип атат. Бул эмне деген илим? Бул сандык илимден эмнени чече алам мен? Абалымды кантип билем? Мен эмне үчүн ооруп атам? Мен эмне үчүн мамилемди түзө албай жатам деген суроолор болсо, жазыңыздар, биз жооп бергенге даярбыз да. Бул эфир атайын сиздер үчүн. Азыр айттым, 9-жыл, 9-ай, биз сиздерге кызматка келдик. Эми бешиндегилердин артка тартканы булардын күрөшү. Булар дайыма күрөш, акылында күрөш. Бул күрөштү алып салыш керек, борьба. Бул күрөш менен бул 5 жыл, 10 жыл тайманбай кете берет. Мисалы, соттошуп калса, сотко барып калса, артка жол жок. А мисалы, түшүнүп, кабыл алып, чечимди чыгарып токтотсо болот. Жок, бештер 5 жыл болобу, 10 жыл болобу, артка кетпей жүрө берет да. Борьба, күрөштө дайыма. Бул күрөш өзүнүн сөзүндө, оюнда, максатында да күрөш жүргүзө берет да. Бул туура эмес, бул эң артка тарткан жагы да. А так, эгер буларга келе турган болсок, булар пайданы адамзатка, ааламга, жерге, баарыбызга пайда алып келүүчү, полезный продукт алып келчү ошол бештер да. Бештер тилчилер дедик. Канча бир тилде сүйлөсө дагы эркин. Анан булардын эң негизгиси эркиндиги болуш керек. Эркиндиги чектелген учурда жакшы эмес да. Андан ары кете турган болсок, алтысында төрөлгөндөр, 15инде төрөлгөндөр, 24үндө төрөлгөн адамдар, булар болсо чыгармачыл адамдар, чыгармачыл инсандар. Булардыгы баардык нерсеси ыңгайлуулукта, комфортто. Булар бизге чыгармачылык болгондо, баардык чыгармачылык жакты карашыбыз керек. Маданият, бул жакты карасак болот, чыгармачылыкты карасак болот. Чыгармачылык бул кенен чоң дайра, бул кенен океан, түбү жок. Чыгармачылык болгон үчүн биз дүйнөдө жашайбыз. Чыгармачылык эч нерсе жок. Чыгармачылык дегенде биз ырдап бийлегенди гана карабайбыз. Анын чыгармачылыктын сүрөт тартуудан баштап, ташты, гүлдү дей койчу, жаратылыштагы эмне табигатта берилсе, ошонун баары, мунун баары чыгармачылык, ошондой. Ал эми булардын артка тартканы же болбосо булардын жашоосундагы терс, жанагы биз бири бирибизге көтөрө албаган терс сапаты, бул анын жалкоолугу же болбосо ар нерседен ыңгайлуулук издегени же болбосо анын кекчилдиги. Ошол мындай алганда, булардын баардык нерседен комфорт издегендиги: кийимден, сөздөн, ичип аткан чайынан, уйкусунан, баардык нерседен ыңгайлуу болуш керек. Ыңгайлуу болбой калды, значит, болду, токтогон нерсеси да жок. Кумду, ысык кумда басканда ысык болот, ысык чайды ичкенде ысык болот. Анын баары комфорт, дискомфорт жаратат да. Бирок биз андан чыгышыбыз керек. Жашоодо баардыгы май көл, сүт көл болбойт экенин билишибиз керек. Андан ары кете турган болсок, жетилер, булар мыкты технологдор деп коет. Жетилер жетисинде, 16сында, 25инде төрөлгөндөр, булар болсо эң мыкты. Буларды инноватор деп коет да. Жаңы, мисалы, төрттөр жаңы бир нерсени чыгарса, ал эми жетилер аны еще эксклюзивный кылып бизге алып келген адамдар да. Эми булар кимдер? Буларга келе турган болсок, баардык мындай баардык ой, тилек, максаттарды ишке ашыруучу ушу жетилер болот да. Сурабастан ишке ашыруучулар, тез ишке ашыруучулар да. Булар эң мыкты, биздин койгон максатыбызды ишке ашырат дедик. Ал эми булар артка тарткан жагына, терс жагына келе турган болсок, самоуверенный действия, анализи жок, ойлонбостон иш кылып жибергендиги да, ошол бар. Болбосо булар эң мыкты устат деп айтып келип атпайбызбы. Дүйнөдө устат көп, бирок жетидей устат жок да, ушуну билишибиз керек. Артка тарткан нерсеси ошол. Эмне кылыш керек ал үчүн дегенде, спорт, дисциплинада болуш керек. Дисциплина тела, дисциплина ума деп берет. Жетилер боюнча ушундай келдик. Азыр кимде кандай суроо болсо, берсеңиздер болот, жазсаңыздар болот. Эгер ким биринчи жолу угуп, бул эмне деген жөнүндө сөз болуп атат, сандар кантип жооп берет, туулган күн, ай дагы ушундай чечилеби дей турган болсоңуздар, телефон номерге жазыңыздар, үстүдө жазылып турат. Андан ары биз сегиздерге кеттик. 8инде, 17синде, 26сында төрөлгөндөр боюнча айтабыз азыр. Булар болсо координатор деп коет же болбосо булар контролерлор деп коюшубуз керек да. Булардын кудурети контролдо, иретке салып туруу, ырааттуулук ушул да. Мисалы, акчаны, акча санайт, материалдык дүйнөнү санайт. Материалдык дүйнөнү сегиздер бар болгон үчүн кармалып турат деп айтышат. Булар болсо эмне кылышат? Эсеп кысап, баардык нерсени, убакыттын, материалдын, иштин, бизнестин, баардык эсеп кысап ошо сегиздердин энергиясында турат. Эми булардын эми терс жагына ала турган болсок, ишенбестигин алып коюшубуз керек да. Эч кимге ишенбейт. Керек болсо өзүнүн сүйлөп аткан сөзүнө же болбосо болуп турган нерсеге же болбосо маңдайындагы адамга ишенбөөчүлүк бар да. Ушул нерсенин үстүнөн иштеш керек. Бул нерсе артка тартат. Биз ишенишибиз керек. Ишеним болбосо, алдыга жылуу болбойт да. Бул артка тарткан жактары. А так анын артыкчылыгы: эң мыкты контролер, текшерүүчү, материалдык дүйнөнү, ресурстарды текшерип, иш жүзүндө алып барган ушул адамдар да. Мисалы, завод, фабрикаларда элестетсек болот, неме, банктарды алсак болот, ушул адамдар турат. Ал эми тогуздарга келебиз. 9унда, 18инде, 27синде төрөлгөндөр. Булар болсо эң мыкты промоутер деп коет. Булар мыкты тактик адамдар да. Булар, алардын артыкчылыктары, анткени булар жокерлер, мыкты системада иштеген адамдар, эң мыкты жардам берүүгө, кызматка келген, коомго кызмат кылган адамдар булар тогуздар болот. Булар болсо көпчүлүк учурда тогуздар, мисалы, өкмөттүк иште иштешет, гос жумушта иштей алышат, системада иштей алышат, идеянын үстүндө иштей алышат, идея бере алышат. Бул алардын артыкчылыктары да. Ал эми булардын эң артка тарткан жагы, терс жагын алып келе турган болсок, ишенчээктиги. Мисалы, сегизде эч кимге ишенбейт дедик го. Ал эми булардын, тогуздардын жанагы 7 айлык баладай болгон ишенчээктигин үстүнөн иштешибиз керек да. Ошо бир сыйра азыр сандардын негизинде өттүк. Кимде кандай суроо болсо, берсеңиздер болот, туулган күн, ай, жылдар боюнча. Биз өзүбүз жөнүндө бир аз тааныштык, биздин артыкчылыгыбызды анан кемчилигибизди көрдүк, ошонун үстүнөн иштешибиз керек. Эми андан ары кете турган болсок, бизге сюцай илими эмне берип атат, эмне берет, бул сандык илимге келгенде кантип жашообузду өзгөртсөк болот десек болот же болбосо жаныбыздагы адам менен мамиле курууда, турмуш курууда биздин энергиябыз бири бирибизге туура келеби, эмне үчүн биз бири бирибизди түшүнбөй жатабыз деген нерселер бар. Аны кандай алабыз? Аны мындай алсак болот да. Эмне үчүн биз бири бирибизди түшүнбөйбүз, эмне үчүн бири бирибизди тааныбайбыз да? Азыр эгер ким көрүп, угуп жатса, өзүңүз мындай кыласыз да: мен азыр кайсы коомдо жашайм? Мисалы, мен Кыргызстанда болсом, Кыргыз Республикасында эмне иштейт? Мыйзам иштейт. Эң биринчи мыйзам иштейт. Бизге үй бүлөнү карап бөлүп келгенде, биз мыйзамга баш ийип жашайбыз. Бир үй бүлөнү карасак, кыргыздын традиция, нарк насил менен жашайт, каада салтын, кыргыздын ата бабамдан келаткан нарк насили менен жашайм. Дагы бир үй бүлөнү карай турган болсок, религия менен жашайт, дин кабыл алган дини менен жашайт да. Ошондо биз үч нерсени тең бөлүп карабайбыз, бирдей карайбыз. Кыргызстанда мыйзам иштейт, религия иштейт, Кыргыз өкмөтүнө мыйзамдуу түрдө. Мисалы, мен кайсы бир диндин негизинде жашай турган болсом, мен мыйзамды дагы унутпашым керек да. А эгер мен кыргыз болсом, мен ата журтумдун ата салтымды дагы унутпай ала жүрүшүм керек да. А бул жерде бөлүнүү жарылуу жок. А бүгүнкү күндө биз ала турган болсок, сенсиң, менсиң деп биз ушул бөлүнүп жарыла беребиз да. Бирок баардыгыбызга закон бирдей берилген. Ушул жерден биз мамилебизди оңдоп алсак, түшүнүп алсак болот да. Үчөөнү бирдей карашыбыз керек. Бул коомдо, ааламда болуп турган нерсе да. Эгерде ушул жерден бири бирибизди түшүнүп, бири бирибиздин оюбузду, бири бирибиздин каалообузду кабыл алууга абдан жакшы түшүнүк бар. Бул жерде плакаттардын негизинде абдан жакшы алып келебиз. Эгер мен макул болбой жатсам, анда мен ден соолугумда же болбосо өзүмдү өзүм депрессияга, стресске алып келип атам деп түшүнүшүбүз керек. Эмне үчүн дегенде, кабыл алуу жок. Кабыл алуу болуш керек бизде. Кабыл алуу — макул болуу дейт да. Сен өзүң анализ жүргүзөсүң, түшүнөсүң, анан кабыл аласың. Болбосо бизде оорунун түрлөрү келип чыгат. Эгер мен кайгы капа чегип аткан болсом, кайгы капада жүргөн болсом, ал мага эмне кылат? Көп убакытка чейин жүрүп калам, өзүм абалымдан чыга албайм, менин напсим кыйрап жатат, сынып жатат, мен эсепке кирбей жатам. Мен эмне болуп атам? Мен, значит, депрессиядамын. Менин эрким чектелип жатат, менин каалоолорум чектелип жатат, менин максаттарым чектелип жатат, менин ишим жүрбөй жатат деп түшүнүш керек болду. Эгер сен ошондой абалда боло турган болсоң, анда сага оорулар келатат же болбосо өзүңдүн өнөкөт ооруларың. А бизде ар бир сандын өзүнүн өнөкөт оорулары бар, калыптанып калган оорулары бар. Ошонун үстүндө иштейбиз. Эмне кылабыз? Суу ичебиз. Илимде абдан, биздин суцай илиминде абдан жакшы берилген рекомендациясы бар, инструмент, инструкциясы бар, эмне кылыш керек. Суу ичебиз, суу ичебиз, кычкыл суу ичебиз. Эртең менен турабыз, басабыз, 7 километрден жогору басышыбыз керек. Басыш керек. Себеп дегенде, басуу мага энергия берет, менин кубатымды толуктайт, мени шыктандырат, мени алдыга жыргызат да. Эгер мен 2 күндүк мотивация ала турган болсом, ал 3 күн иштейт дагы, төртүнчү күнү кайра мен баягы эле болуп калам да. Ушундай. Суроолоруңуздар болсо, бере бериңиздер. Туулган күн, ай, жыл боюнча учурдан дагы бир адамга жооп берип коюп, анан сиздер түшүнөсүздөр, кандай болуп чечилип жатат экен. Гуляга жооп бергем. 0209 наку дейт, 0209 1981 деп берип атат. Эки деген энергияны алып жүрөт. Накунун суроосу жазылган эмес экен. Азыр ушундай тегизде алып баралы да, бир аз түшүнүктүү болушу үчүн. Бул кыз 2-синде төрөлгөндө, бул чыныгы элчи, дипломат. Мисалы, кесип тандоого келгенде, международный отношенияга барганда өзүн табат же болбосо психологияга барганда өзүн абдан мыкты табат. Мунун энергиясы ошол жакта иштейт: психолог, психотерапия, жанагы международный отношения, дипломатия, медиация, конфликтология деп эң мыкты кесиптерди берилген. Искусствоведение, история. Эгер ушул кесиптерди тандаганда, бул эки деген энергия өзүнүн жан дүйнөсүндө өзүнүн каалоосун ишке ашырган болот да, туура кесипти тандаган болот. Ал жактан ал чыныгы чарчабай, чалыкпай, нааразы болбой, өзүнүн кесибин сүйүп иштеп, өзүн тапкан адам болот да. Менторство, тренерство, менторство менен, ментор деп атпайбызбы, эң мыкты түшүнүктүү, түшүнүүнү түшүнгөн адамдар деп. Экинин энергиясы ушундай. Накуга алып келе турган болсок, 0209, как раз азыркы жылы экинчи жыл. Экинчи жылы бул кыз эмне кылыш керек? Мамилелерди үзбөй, мамилелерди бекемдеш керек, жаңы бир чечимдерди кабыл албаш керек. Экинчи жылы ынтымакты бекемдеш керек, анткени экинчи жыл адамдык мамилелерди үзүүгө түрткүлөй берген жыл, өзүн депрессияга тарта берген жыл, мындай эки анжылык болгон, кыжалаттыкты пайда кылган жыл. Өзүнчө эле адам ушундай стресс боло берет. Ошону туура түшүнүп, жылды акырын жылдырып өткөрөбүз. Наоборот, келишимдерди, ынтымак, достукту, чайлашууну көбөйтүп, иш жүзүндө ашырабыз да. Экинчи жылды ошондой өткөрөбүз. Сурооңуз болсо, берип койсоңор болот бул жерде. Анан 81 болгондо давно эле миссия кирген, миссия кирип, миссиясы иштеп атат. Бул керек болсо, 44 жашка чыккандан кийин 45, 46 жаштын энергиясы алмаша турган убагына келип калган экен да. Ушундай тегизде консультация ала аласыздар. Жеке жылыңыздарды билсеңиздер болот, атыңыздарды билсеңиздер болот. Бүгүнкү күндө биз билебиз. Азыр ушундай учур келди, баардыгыбыз байлык, бийлик дебей, бүгүнкү күндө жапатырмак билим алып, өзүбүздү таанып, өзүбүздүн үстүбүздө иштеп, мен киммин деген суроолорду берип, ушундай бир жаркын, жарык, тынч жашоого өтүп баратабыз. Аны түшүнгөн адамдар түшүнүп, кабыл алып, билим алып, өзүнүн үстүндө иштегенде, мен эмне кылышым керек, мен кандай багытта кетсем болот деген суроолорду берип, ушундай өзгөрүүлөр болуп жатат да. А кээ бирөө бар, жок, мага ушу турган калыбым жагат, ушул нерсе мага жагат, мен көнүп калганмын деп турган абалынан ойгонгусу келбейт да. Бүгүн ойгонуш керек, уже жаңы жашоого өтүшүбүз керек, башкача көз караш, мурдагыдай материалдык дүйнө негизги эмес да. Мини разбор дегендин ичине эмне кирет? Мини разбор деген эмне болот? Мини разбор болгондо бул кыска так жол, кыска жол. Мен мындай суроом бар деп коелу да: мен туулган күнүм, айым, жылым, ушул жөнүндө бир аз билгим келип атат, анткени мен жашоомдогу өзүмдү салыштырайын деп жатам да. Бир секунд. Демек, адамдын туулган күнү, туулган жылы, айы, айы, аты, ошолор баары тең эле бул ушу менен адам жөнүндө айтып берсе болот, э? Азыркы учурдагы абалы же болбосо ал адам өзүн таппай суроо бар, же болбосо келишпестик бар, өзүнүн оюнда келишпестик бар, сөзүндө келишпестик бар, жашоосунда келишпестик бар да. Ошондо менин туулган күн, ай, жылым менен эле билсем болот экен да деп кыска жол бар да. Бул мини разбор аябай жакшы да. Ошонун негизинде андан ары кетебиз. Ал кандай болот? Андан ары, анан кийин суроого жараша анан чечимдер кабыл алынат да. А бул жерде эмне деп атат? Туулган күн, ай, жылыңды бересиң деле, 600 сомду төлөйсүң дагы, кыска маалыматты аласың дагы, өзүңө түшүнүк келет, өзүң сурооңо жооп аласың. Бул абдан жакшы да. Биз изилденип, жүздөгөн, миңдеген акчаларды салып изилдеп атабыз, бирок результат жок болуп атат да. А эң биринчи сен турган турпатың ким, сенин касиетиң кандай, сенин кудуретиң кандай, ошону билип алганга мини разбор абдан жардам берет да. Анан аты анын ойлогон оюна себепкер. Аты Жанарбек, Нуркыз, Айгүл, Жазгүл, Аида деген аттар өзүнүн энергиясы бар, өзүнүн вибрациясы бар. Ал дагы адамга өтө чоң таасир берет. Мисалы, 7ге чыга турган болсо, хаос, кризис алып келип атат аты, бирок ал жаман эмес. Атты мынчага чыгат деп өзүбүз эсептей албайбыз да биз, э? Эсептей албайсыздар. Ал баягы өзүнүн атын биздин алфавит менен эсептеп коюшу мүмкүн, бирок ал туура эмес чыгып калат да. А биздин инструментибиз бар, инструментте берилген момундай методичка бар, мунун ичинде инструмент, ушунун негизинде эсептеп чыгат. Математика негизи так сан. Мисалы, адамдар алдай берет, а сан алдабайт да. Ошол сандын негизинде аты жөнүн чыгарат дагы, анан кийин өзүнүн энергиясын билип алат, анан өзүнүн үстүнөн иштегенде бул абдан жакшы болот да. Демек, ар бир ат өзүнүн саны бар, э? Саны бар. Мисалы, менин туулган күнүмдөй болгондо эле саатым бар. Сааттын, мисалы, 11 деген убактысы бар, болду, 11 деген убактысы бар, ошондой эле өзгөрүүсүз, анан кынтыксыз. А аны билип алып туруп, анан кийин а деп туруп, мисалы, буларды бизге эмне кереги бар, мунун баарынын эмне кереги бар? Мисалы, мунусуз жок деле жашап жүрбөдүк беле? Бирок кайра кайра жаңылышып, кайра кайра адашып боло берет эмеспи. Ошого бир аз эми билим алып, билимдүү болсоң, кичине жолдоруң да кенен болот экен го. Ошон үчүн эле. А мини разбор деле ошондой: билдиңби, кичине өзүң жолдоруңду өзүң деле тоскоолдуктар жарата бербей, мына жылдырып коюп, 40-, 41- эшиктерди ачканга эң жакшы да бул ошонун ичинен. Демек, адамдын өзүнүн атынын числосу бар, саны бар, э? Саны бар, өзүнүн туулган күнү бар, ал дагы өзүнүн айы, жылы бар. Бул дагы, мунун баары ал адамдын, айттык го жаңы эле, болгон турган турпаты. Туулган күн деп атпайбы, туулган жыл деп атпайбызбы, э? Туулган жылдан сырткары, туулган жыл тууралуу бирдемени айтып атат, э? Ооба. Эми жеке жыл деп атпайбы. Жеке жыл деген бул туулган жылбы же башкачабы? Жеке жылыбыз эмне болот? Ушул боюнча мындай айтып кетели: жеке жыл, анан общий жыл бар. Общий жыл 2025-жыл, 9-жыл болуп атат. Баардык иштин бүтө турган жылы, жыйынтыктоочу жыл, жыйнаалчу жыл да. Эгер мындай карап көрсөңүздөр, 9-жыл, э. Азыр кыргыз өкмөтүндө, кыргыз жергебизде, Кыргыз Республикасында эмне болуп атат? Бүт эскилердин баарын жокко чыгарып, талкалап, сындырып, анын ордуна жаңы, эртеңки күндөгү, келечекте 100 жылдык келечекти стратегиясы коюлуп, ошого иш кылып атабыз. 9-жыл ишти бүтүрүп атат. Демек, бир Түштүкпү? айлампанын бүтүп атканы да. Бир айлампанын бүтүп жаткан жылы. Убактысы 9-жыл. А бирок кээ бир адамдарда, наоборот, биринчи жыл болду да, быйыл чоң бизнес баштады же болбосо жер которду, же болбосо чоң үй салды. Жалпы жыл болду, 2025-жыл. Ар бир адамдын туулган жылы жыл сайын өзгөрүп турат. Өзгөрүлүп турат. Аны мини разборго келгенде, ар бир адам мини разборго келгенде өзүнүн жеке жылын билет. Жеке жылда кандай максат коюп, кандай ишти, иш аракет кылсам болот, эмнени кылам, эмнени кылбайм, билип билбей жасап алабыз да, анан күнөөлүүлөрдү издей баштайбыз. Бирок сенин жылың баштоочу жыл эмес болчу, наоборот, жыйынтыктап бүтүрө турган жыл болчу. Сенин жылың духовность дейт, рухка келүүчү, өзүңдү таанычу, өзөгүңдү түздөй турган жылың болчу. Сен алдыңдагы үйүңдү саттың же болбосо жер котордуң, болбой калды. Ким күнөөлүү? Ал күнөөлүү, бул күнөөлүү, ушундай болуп калат. А бирок сенин жылың андай эмес болчу. Сен жылыңа карап иш кылсаң, бул абдан жеңилдик болмок да. Ар бир жылдын өзүнүн энергиясы бар, ар бир жылдын өзүнүн кубаты бар, ар бир жылдын берекеси бар. Ошону биз пайдаланганыбыз жакшы. Жылдын бизге берген таасири, ар бир күнүбүздүн да таасири бар, ар бир айыбыздын дагы. Мисалы, азыр 9-жыл болсо, сентябрь айы общий жыл боюнча 9-ай. Бул жылы биз эмне, могул айда бизде эмне болот? Аябай катуу эмоцияда термелүү болот. Ар бирибизде ачуулануу болот, кыжырдануу болот ушундай, же болбосо өтө катуу чоң кубануу болот. Бирок аны биз эмоцияга алдырбай теңдешибиз керек. Момундай эмоциясы көтөрүп ылдырбай, анткени эмоция бизди чайкап турган нерсе да. 9-айда бул эми баардык нерсени жыйынтыктап келебиз дагы, октябрдын 1инде уже жаңы жылдын энергиясы кире баштайт. Жаңы жашоонун, башка өзгөрүүлөрдүн энергиясы октябрда акырын кирип баштайт. Анткени бир нерсе мынтип эле алмаштырып коюш мүмкүн эмес, ага переход, мындай убакыт керек айланууга. Ошондой эле 2026нын энергиясы бизде уже октябрда кире баштайт кичинеден. Бирок, конечно, биз жаңы жылды 1-январда тосот эмес, 31-январда жаңы жыл деп баштайт эмеспи. Бирок энергиясы уже анын көз карашында, ден соолугунда, каалоосунда кадимкидей өзгөрүү кирип баштайт. Башкача ой жүгүртүү, жаңы бир ишти баштоо же болбосо, наоборот, депрессия, стресске түшө баштайт да. Жеке жыл абдан кызыктуу. Жеке жыл менен иш кылган бул абдан жакшы да. Жеке жыл, мисалы, ар бирибиздин, мисалы, бирөөнүн жеке жылы 1-жыл. 1-жылда биз эмне кылабыз? 1-жылы баардык нерсенин башталышы деп атат. Эмнени каалайсың? Көптөн бери стратегия коюп келаткан, көптөн бери ишке ашпай жаткан нерсеңди 1-жылы кыласың. 1-жылы биз каалайсың, баштап салышыбыз керек, жок дегенде ноябрь, декабрдын акыркы күндөрүнө чейин барып. Эме, бир секунд, мындай болуп атат да. Демек, 2018-жылы туулган болсо, 2018 жыл 1-жылыбы? Жок, аны туулган күн ай менен, жыл менен эсептелинбейт. Жыл аяка деги эле тиешеси жок. Бул дагы мындай эсептеп келинет математика менен, анан кийин жылды чыгарып алабыз да. Мисалы, сиздин туулган күн айыңызды айтып туруп, ошого жараша анан жылын чыгарып кетебиз да. А мен жаңы биринчи туулган жыл туулган. Эки дата менен жүрөсүз да. Жок, ар бирибиздики ар башка да. Мисалы, менин өзүм жеке жылым азыр 7-жыл. 7-жылдын энергиясы менен жашап атам, ушул күндү көрүп жатам дегеним да. 7-жылдын энергиясы менен кандай илимде берилсе, так ошондой өтүп жатат. Мен ошого миң мертебе ыраазымын да. Жакшы. Негизинде эле сюцай боюнча жүргөндө, негизинде баардык нерсеге ыраазы болуп жүрүш керек экен. Ыраазыбыз. Эрлан деген жигит чыгып атат. Сиз болсо 21-05 экен. 21 деген бул өзү эле үч болот, э? Бул 21 3 деген энергияны алып жүрөт. 21.05 деп атабы? Ооба. Жыл айы май. Тилчи, жакшы, адекватный, кеп сөзгө келген адам да. Бул жакшы. Анан үчтүкүнө келгенде, эми анын жылдарын кайсы жылкы экенин билбейбиз. А так буга келгенде мунун 8-жылы экен, 8-жылы бүтүп атат да. Быйылкы жылы только иштеш керек, тынбай иштөө, анан билим алуу. Мисалы, биздин интенсив курска ушул жигит кириш керек. 8-жылы жакшы десе, демек, 9-жыл жакшы болот да, э да? 8-жыл мындай, момундай жыл. Жакшы жаман, жакшы жаман, бесконечность да. Ооба, момундай деп бир нерсеге токтоло албайсың да. Анткени 8 именно мындай жыл болгон үчүн 8де только иштейбиз, кыймылда болобуз да. Иштейбиз, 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 материалдык жагынан келет да. Иштейбиз, колдон келсе, прям 16-17 саат жумушта болушубуз керек. Күжүрмөн эмгектин жылы да. Төлөм жүргүзүңүздөр. Азыр бул жерде жогоруда номер турат: 700 01 01 81. 600 сом төлөп коюңуз дагы, ошо суроолоруңуздарды бериңиз. Өзүңүз жөнүндө билгиңиз келип атабы, жеке жылыңыз жөнүндө билгиңиз келип атабы, атыңызды билгиңиз келип атабы, учурдан пайдаланыңыз.